Канча кетирдим ката, баарын бирдей кечирдиң, ата. Ааламдай кенен жүрөгүң менен бакыт тилеп бересиң бата. Налан сайын ойго батамын, азыр минтип өзүм атамын. Бактылуумун чындап, анткени баласымын сендей атанын. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Бар байлыгым, жөлөгүм, атам, сизди жакшы көрөмүн, ата. Асказом менин атыңдан сенин, апам менен жүз ашып жаша. Билем, кээде ойго саламын, бир себеби мен го санаңын. Өзгөрүлүп ата болсом да, өзүң үчүн дали баламын. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тилегим, атам, тирегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым, атам, кубанычым, атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тирегим, атам, тилегим, атам, ден соолукта узак жашачы. Анан эми мынабектерде бир туугандарыңды баягы келгендеки биздин эле жакшы сөзүбүз, эми батабыз. Тилегиң кабыл болсун, эмне кааласаң, Кудай жардам берсин. Анан ошол бул жерге катышып аткан туугандарга дагы, сиздерге чоң рахмат. Эми чындап келгенде кызыбыз биздин кызыбыз. Сиздер унап демек, сага ошол бореки отургандардын жакшы тилеги кабыл болсун, батабыз ага батасы тийсин, аман болгун. Анан эмне кааласаң, Кудай Таала ошого жардам берсин. Анан эми мындан ары дагы уланта берели, туугандарыңдын баарын тааныйсың да эми. Буга чейин көп эме кылбай жүргөнсүң, жанагы мектепке чейинки бириктиргени дагы көп таасир берип окшойт нерсең болуп. Ошол эми сага келечек жакшынакай бала бакырың өнүп өсө бериң. Туугандарга да чоң рахмат. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Кечээ чалып, анан ушундай атама куран окуп атам десем, мен ушунчалык өкүндүм. Анткени адамдын артында куран окуу, эстеген кишиси болгон кандай жакшы. Анан Кент агай экөөбүз ошо сенден мурун радиодо иштеп, Кент агай ошо өмүрүнүн аягына чейин радиодо иштеп, пенсияга чыкты. Мен болсо радиодо бир 16 жыл иштеп, анан кийин телеграфта аткам. Анан ошо 51 жыл бою ошол жакта иштедим да, ушу бир жыл болду уже азыр пенсиядан. Анан Кент агайды биз үй бүлөбүз менен жакшы көрчүбүз. Менин күйөөм ак суулук. Анан Кент агай, Кент агай деп, ал менин жолдошум да жакшы көрүп, аябай сыйлачу. Анан Кент агай менен ошо Айнаш аркылуу дагы могу өтө жакшы татышып калдык. Анан кийин мен болсо мамасы Айнаш менен тиги Акмолада бешинчи класстан классташ болуп окуганбыз. Анан кийин университетте ал эмеге өттү, тарых факультетине, мен кыргыз адабиятка өттүм. Анан ошо студент кезибизде дагы ошо катышып жүрдүк. Анан ошондой жакшы адамдардын балдары жакшы болгонуна ушунчалык киши сүйүнөт экен. Анан Кент агайдын чыгармачылыгын абдан жакшы билем. Жана мен жасаган көрсөтүүдө дагы 300 сааттан ашык ошо Кыргыз радиосунун алтын фондусуна алынган жана сонун маектер бар. Алардын баары бир өзүнчө эле бир чоң тарыхты түзөт. Аалы Токомбаев, Түгөлбай Сыдыкбеков, андан башка дагы укмуштуу да иштерман, көп кишилер менен ушундай жасаган сонун 2 сааттык, бир сааттык маектери бар. Анан агай дагы ошо өзү да мулуңдап сүйүнүп калар эле: «Ой, бүгүндө эле ушундай жумуштар жасап коюптурмун», — деп. Биз жана передачаны жасаш үчүн бир топ агайдын чыгармачылыгын иликтеш керек. Баягы өзүң тааныганың менен ал кишинин жазган ырлары, жазган, радиого калтырган чыгармалары, передачаларын билбейсиң да. Ошонун баарын чогуу көрүп, чогуу иликтеп, анан Кент агайды уже дагы кененирээк түшүнүп калдым да. Анан ал кишинин поэзиясы да аябай жакшы болчу. Анан кийин: «Кент агай, сиз улам эле китеп чыгарып атасыз, кандайчы, спонсоруңуз барбы?» — десем: «Ой, жок, мен тиги эме кылам», — дейт. Бир китеп чыгып, экинчи китеп кайта даяр болуп жатат да, «Пенсиямды кураштыра берем дагы, чыгара берем», — дейт. Өзү да кандай сараң жаздуу. Анан кийин Кент агай, Теңки Орокчиев дегенде Кыргыз радиосу, КТР ушу бир абдан чоң абройлуу чоң кишини эстейт. Агай ушул көпкө чейин иштеп калган кишилер жеке эле өзү эле иштерман болбой, тегерегиндеги жаштарды да үйрөтөт да. Агайдын көп жакшы шакирттери бар. Ошолордун бири жана алтын фонддо иштеген Жээнкүл Исакова дагы сүйлөп атат: «Агайдын моундай алтын фонддогу передачалары бар», — деп. Анан кийин кээде мен төртүнчү этажда отурам, ал киши такай келип биринчи, экинчи этажда радиого келчү. Анан кээде келип калчу мага. Биз тигиндей эме таптым, мындай таптым деп, баягы өзү жөнүндө передачага даярдык жүргүзүп атканда. Анан өзү тик жакта басып жүргөндө чоң папкасын көтөрүп алып эле ошентип эле жүрө берчү эле. Анан бир убакта биздин ардагерлердин кеңешинин төрагасы болуп шайлашты. Анан кийин мен иштеп жүрдүм. Анан кийин алардын чогулушу болот, бир 10 чакты киши. А мен барганга убактым жок эле. «Ой, мен сиз эле өзүңүз иштей бериңиздер, мына Кент агай келбей турбайбы, эмне иш оңолот?» — деп. Ошентип агай ошо ардагерлер кеңешинин төрагасы болуп, өзү да иштерман, анан уюштуруш жагы да бар эле. Ошондой бир жакшы өзүнүн адамгерчилиги менен, иштермандыгы менен, уюштуруучулук жөндөмү менен ошо КТРде иштеген, көпкө иштеген ардагерлердин, анан жаштардын эсинде ар дайым калды. Анан кийин дагы бир айта турган нерсе, ошо Кыргыз радиосунда «10 минут поэзия» деген бар. Жанагы өзү уюштуруп маектен башка ошо 10 минут поэзиясы ошо Кыргыз радиосунун алтын фондусунда көп ырлар сакталып калыптыр. 10 минут поэзия дегенде же өзү окуйт, же болбосо диктор окуп жана көркөмдөп, ошентип, анын баарын тиги фондуга алып коет. Атам дагы ошо жешип калды, арбак да ошо жетти. Ошо арбак ыраазы болсо, тирүү киши бактылуу болот дейт. Арбак нааразы болсо, тирүү кишинин багы да болбойт дейт. Ошол арбак ыраазы болуш керек деп. Ошо бир туугандарыңды, тууган тайжаларың баарын чогултуп, монтип батасын алып атканыңа Алла Таалам сени дайыма колдосун, балдарың бак ачылсын. Өзүң ошолорго ээлик тоок болуп, кандай болсо дагы күйөөң менен Жыгал экөөң аман жүргүлө, кол кармашып. Эми кандай болот, бизде семьяда ошондой интернациональный болуп кетти. Бул болсо Кытайга кетти, биздики өзбекке кетти, дагы бирөөбүздүкү оруско кетти. Бирок жигиттерде интернационал болуп кетти, кыздарды туш туш жака бердик. Мейли, эмне болсо дагы бактылуу жашап атышат, ошого шүгүр, тоо. Анан эме баягы эски көз мындай болуп, тиги Аниса кудача да болуп кетет. Кайрылып атканым ошол. Кечээ оюм эле, отурсам турсам деле, мен деле ошо чыгармачыл адамдарды аябай жакшы көрөм. Анан эптеп септеп дегендер деле баягы Жаштар союзунун председатели каякта ошонун жерини народныйды батен алып коет экен. Анан абам элге жагынып чай да берген жок, жүгүнүп тигини блат да кылган жок. Өзүнүн күчү менен, өзүнүн эмгеги менен ошо телевидениеде алтын фондуда бул алтынга алмашкыс материалдар бар. Анан кол жазмаларын ошол Жылдызга эле ишенип, Жылдыз сен тергеп, ошону иргеп, ошонун эмесин деп Жылдызга берип атабыз үйдө калгандарын. Анан ошол, анан эми эмеде ата абамдын чыгармалары турат, китептери турат жалдырап. Анан ошол окуп, мектептен окулса, бир китеби бар, окудуңар беле? Ошо институттарга, мектептерге пайдалуу аябай. Мен абам айткан бир көтөрүп келгенде: бул студенттерге керектүү нерсе экен, бул окуучуларга керектүү нерсе экен. Ал эмеден көргөн менен өзүңүздүн жазган балдарга аябай көп эме болот экен, диссертация жактаса да болот экен десем, мен чын ошону айтыш керек экен деп калган да. Пайдаланып жүрөт деп угуп атам окуучулар, студенттер. А деле жаман нерсе эмес. Анан эми атам өшөсүн, атамды көргөн өлбөсүн деп деле сиз ошо чогуу иштешип, абамдын бастан турганын баарын айтып берип атасыңар, рахмат. Көп жашагыла. Колуңардан келсе эскерип, телевидениеде сүйлөп деле каласыңар, көп деле көрөм. Ошондо деле бир ооз илип кетип дегендей. Ошо жер көтөргүч эркеги бар абамдын, чындап десе ошол. Анан эми Жика, сага чоң рахмат берекем, ошо бүт туугандарың чогултуп, баарыбызды тааныштырып, аралаштырып дегендей. Анан эми ошо атаңдын арбагы колдоп, жаратканым дайыма сени колдоп, ушун кайда жүрсөң аман бол, бактылуу бол, багың ачылсын, өмүрүңө береке берсин. Элибизге, жерибизге тынччылык болуп эле, Кудайым ошол бир тууганчылыктан, жакынчылыктан, тирүүчүлүктө бир чымчымдан көңүл калат, бир чымчымдан көңүл алат дейт. Анысы кандай, жакшы эле жылуу сөз бири бирибизге. Ошол кезигип жүрөлү, жолугуп жүрөлү, жолуккан жерде бир тууган болуп жүрөлү деген. Айтып кеткен, 24 саат бою көрсөтүп кеткен кантип жашаштычы, ошону айтып тур да. А айтканды жасабаган эшек деген. Ошон үчүн биз айтканды жасаган, пайгамбардын айтканын жасабаган эшек болбойлу да. Эми жетип тур канча жыл айтып келди. Ар бир тойдо айтчу муну, ар бир тойдо. Ошол маанисин эми түшүнүп атпайбы, ошонун пайгамбар кандай жашап. Алла Таалам тиги дүйнөдө биринчи ошо эмени каалайт экен да, байлыкты, бийликти. Алла Таалам кебетеге эч бирди эметпейт экен да, биринчи ушу кылган ишин кылат, кылган ишин кабыл кылат экен да. Анан ниетибизди жаңы туруш керек экен. Алланын ыраазы, бирөө үчүн эмес, эл үчүн эмес, туугандар үчүн эмес, биринчи Алланын ыраазы үчүн жасаш керек экен да. Кандай жумуш болобу, кичинекей жумуш болобу, той берип атасың сен дагы, Алла ыраазы болсун, ошо Алла ыраазы үчүн жасап атасың, биринчи очередь. Анан уже атамдын арбагы ыраазы болсун. Атам. Ал да колдосун да. Алла ыраазы болсо, ата ыраазы, Алла ыраазы болот да. Атабыз биз ыраазы болуп атат, значит, Алла дагы ыраазы болуп атат. Чоң рахмат, чоң иш. Сизге рахмат. Жолуңар сиздер болуп, жолдошуңар болуп, эсен болуп, күйөө баланын дагы туугандары аман эсен болсун. Кудай жардам берсин. Эми жолдо экинчи кыз аман барып, аман келгиле, туугандарыңдан салам айтып коеюн. Ден соолукта узак жашачы, кубатым атам, кубанычым атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты, ай, өмүрүмдүн сенсиң башаты.